Билерин кудук мустар манел күнүттен күн эсаскы де призыв таганнар бутунан уна тон хатор кеменен латтар уна матростар сахасерне ага кемитиете кулус палыжар уатар кетер көсүгө барыга жана бутунан бүгүн аз бир яка сыйлы кеси келле халлаттар уна матростар илерин сахасерне ага кемитиетин халачта Мария Егоровна Емельянова үтүясадына Мария Егоровна тон бастан турган келени һәр сасқа бирәнене нагад дилибит. Мактан. Тажабы мустаман өкүнүттен Саскы қомур бұт ағаланар. Саскы перезіп ағаланар. Мұзыста бастығын үттен. Сақайырыттен сылғы пашти төрттігінші кәрінгі оны үңіралдар. Онды бұл Саскы ол аңара. Мұзыста бастығын үттен отейін 15 күн көрділі. Перезіп болар. Ол перезіпка бі комитет үләхеттірі күн айы призывной пунга маякка жибет, оголор көсөбүт, атарабыт, памятка белектибит, ол памятка бир тоок барда бар, сүбө амма курдук, ханга барын оголор голголор ол памятка тана тактартын баштакы күндөр тохалыныктар дегенибит. Ондон башка симкет көтөбүт. Эти 2-нче 15 сылактан сылга кете төрөп бүттүн кетте капситтинден чепчекил готалак тариптах Россия дүнүн Позвони маме ден социальный проектнын симка таркатабыт. Ол симка болана 3-4 төл чепчеге кепсетерге. Туханар колан наа туханалдар. Өсө бүтөн келен барын мен күрдө ачылар баалдар. А так хороктор олок туган батыр онун бу билбеттер болон түгөн көрсүбүчө ээлерге этимете бу жактар күнүгөр хим бир телевизорго барып көрөлөр болот тактар анын бу симканын олок тоонун олок тоолак чепчеки тарибы олок чепчеки анын бирди мөхөгү активациялаа тактын бегет абраны кыттемит эте хатыбыт эте хатыбыт онна документна калектерин ада биле паспорттордун копиятын же калектерин ада биле хим бир документ олор болок биттен эбет паспорт копиятын ада эте хатыбыт эметтен хороктор же кетбет турумдан биз бип дегенден элбек болор же бүгүн өттүн истибиттери болу Мария Егоровнатан бу кулунтулар 15 күнүттөн жеге армия улус палыгы жер болоттар кетер көстүүгө барык тахат барары жеттерине кайжабыт эти өсө былырыңаттан булан былырын чөбөбе сылбырын толбупбут онно ол юбилейный мероприятияда бүтөек түхүмага дияккы ону 10 боламыт автобус арендаламыт бу кулунтутар 15-тен айынар олурубут бастакы хыжа сербит амурский облусу болбот онтон агалан били трассага барып байына жаштыр баларын кирген агын көрүпбүт отуттан дакы байына жаска жыктакпыт онно 10 болом барабыт мамалар баалдар казачиттен тие келелер эпте бу оголорун көрсө барары онун белемнени кытаанык отобут эхе өр бир эмеге хажака дейн оттон анан көрдүгөн билген суол калтыраан суолыраак масынын аян ононтон ону кийдибитте ол бир жаска кийдибитте дурабыт амар такан барбак булакбыт бу теринен барбыт чоң кепсиян ипсиян оголору көрсөн бии өсө улахан жаштырга жатыбыт бу сакайриттен 100, 200, 300 ого сулуш балыжа жаштырып алдыр ондуктар кабатыбыт ой дакы 10 огого кийрингин ол 10 болон кийинен бир эмени ыпыкка токурдук ол эн элбак оголак жаштырга жан керекбиттен буланнакбыт отон бассан багалаак ээлер баалдар баалдар кылын барын баалдарын кыйын баппут автобус эрехине болбатак болла ди ону өркемге биле отон хастак бу колур мин саастак кыйын мен кытта эсе каста эбе бассар сендинин көсө олор отон эми бир хыйнаныкпытын наада утуйокпытын наада ону ари биле аянга теринен бара булакбыт курутчулорун аянына бак булакбыт колору ононтон ээле бараксаттар эми бир көсө барыктарын баралдар тарын баран 5-6 мама бассар ол бааанбыт отон ти кол кыйынба сыбаттар кене же туура илжи тиэддиэхтерин туура кейин тиэддиэхтерин баарандар болу биле аны үйө болон бассап болон бартын биле туралдар республикадан күнгө сүйчүкө звонок келер огобутугар телефон ыты этибит огобутугар наскы ыты этибит огобутугар кэгиыты этибит баасты ытын дейбит аны агалан бу кулун тутар 13 күнүгөр ону 14 күнүгөр 11-тен 3 жаскылы бии костоокпут оржоникизи унугар 200 а кабинетке ону келен баасты агалан туттарын дембит бараларга телефонго да этебит ону биле инсталлар ачуулар кемне Мария Егоровна, бүгүн астада келен бир хажы табыкетер мактанабыт, өсө төгө келен ниер сааскы манды гыбрааннигинен онда бахегине мустарман нөкөнүгөр же бехе компания бетерген. Келе марафон бутугар кыттын жениңер. Келе марафон бутугар кыттар кетерген абыт.